Ilgerden beri ele şu Küngöy'den salış gerek degen köygöy barledi. Aksakallar aytıp şu Küngöy'den salınbay kaldı uçurunda. Uşun salgında jakşı bolot ele kıyın bolup atat dep bardygyna ele köygöy jaratıp kelgen. Sebebi mına teskeyden salınıp kalgan uçurunda. Al dele jakşı niyette salındı. Al jolda ele 30 yıl kızmat kıldı. Бирок убагында эгин эккен убагында чыга албай каласың да. Ошол малда жан жап калат, кар жаап калат, ылай болуп калат, сары топпакта. Анан эгин кечигип калат. Эгер машина чыккан болсо, жаган жагандан кийин түшө албай калат, түшкөн болсо кайра чыга албай калат. Ушундай көйгөйлөр болгон да. Анан Күнгөйдөн салабыз, салабыз деп көп айтылып жүрдү. Бирок эч эле бир жүзөгө ашырылган эмес да. Анан эми мен ушул жердин жашоочусу катары менин деле ушул жерде үлүшүм бар. Анан депутатмын анын үстүнө. Эми элдин көйгөйү менин көйгөйүм да. Ошондуктан мен ушуга киришип, анан жаңы айыл кыймылы да эми бир нече жылдан бери ошол мен чогуу жүрөм. Анан ушуларга айттым. Ушундай бизде ушундай жол бар, көйгөй бар. Ушуну жардам берсеңер, ушуну куруп коёлук деп. Анан алар колдоду. Анан долбоорду даярдадым. Долбоорумду презентация кылдым. Баарына жакты. Анан эми башталганга чейин ишениш кыйын болот экен да. Мындай көп кантип болот эле, кыйын, расход көп деп. Чындыгында эми расход көп болот. Анан тобокел кылып баштадык. Бирөөгө айтсаң ишенбей турган эле сумма да 2,5 миллион менен бүттү да. 2,5 миллион сом. 1 километр эмес. Мынау основной жери серпантин менен түшкөн 3 километр 770. Жана кошумчасы менен 7 километр 700 метр. Өкмөткө койсоң эми 4 километрди бир 400 миллион кылса керек эле эми Кудайга шүгүр эми биздики бир көп болсо 3-4 миллион кетти да мындайча грубо айткандачы. Азыр мисалы айыл өкмөтүнөн акча бөлүп бердик буларга себеби бул биздин да салым болуш керек. Бул айыл өкмөтүнүн бюджети бул биздин неме элге жасап жаткан иш болгондон кийин элге жумшалыш керек. Ошого бизге айыл өкмөтүнөн бюджеттен акча бөлүп бердик. Анан Кудайга шүгүр. Эл жакшы колдоду. Эл өтө жакшы колдоду. Мына жерге келгенде малдарын алып келип берип жатты. Ушу колунан келгенче акчаларын берип жатты. Азыр эми мен анын канча сумма экендигин айта албайбыз, себеби акырында айтабыз деди баягы немеден чогулуп туруп. Эң акырында общий отчетто беребиз деп айтты. Ата бабаларыбыз мурдатан эле ашарыкмасын пайдаланып келген да. Ал кезде техника жок, элдердин күчү менен чоң жолдор, чоң каналдар курулган. Анан азыркы шартка байланыштуу экономикалык биздин мамлекеттин бюджетине карап биз ойлойбуз, ушул ыңгайлуу бир жол деп. Эл саясаттан алысыраак болуп, өзү көйгөйлүү маселени мамлекеттен каржы булактарынан ушу каржылашын күтүп отура бербей, чет өлкөдөн грант сурап ошону күтүп отура бербей, эл өзү уюшулуп ушул бир көйгөйлүү максатты коюп ушундай бир долбоорлорду эл чогулуп ашарыкмасы менен ошону ишке ашырганы биз үгүттөп келебиз.